Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Садыр Жапаров Бишкек менен Ош үчүн өзгөчө кырдаал министрлигине 2 мобилдик госпитал өткөрүп берди. Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлигинин керектөөсү үчүн 2 талаа госпиталын өткөрүп берди. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Ар бир госпитал 19 машинеден турат. Негизги максаты апаат жана жапырт кырсык болгон жерлерге ыкчам жетүү. Адистер 150 бейтапты амбулатордук негизде кабыл алып, 20га жакын хирургиялык операция жасай алат. Ошондой эле 90 бейтапты жаткырып дарылоого болот. 8 орунду интенсивдүү терапия бөлүмү дагы бар. Бир госпиталда 60 адис тейлейт. Объект 5-6 саат ичинде курулат. Мобилдик ооруканалар Кытай тарап эки өлкөнүн лидерлеринин ортосундагы макулдашуулардын алкагында кайтарымсыз гранттык негизде берди. Мобилдик ооруканалар өзгөчө кырдаалдар жаралган аймактарда жабыркагандарга медициналык жардам көрсөтүү максатын көздөйт. China Sinopharm International фирмасынын мобилдик госпиталы атайын жол тандабас автоунаалардын базасында куралып, 19 түрлүү багыттагы унаалардан турат жана ар бир уна өзүнчө функцияны камтыйт деп айтылат маалыматта. Мамлекет башчы госпиталдар айттырбай келген ар бир апааттардан адамдардын өмүрүн сактай турганына ишенимин билдирди. Дүйнө жүзүндө барган сайын табигый жана техногендик кырсыктардын саны көбөйүп, ал бүтүндөй дүйнө элин түйшөлткөн глобалдуу көйгөйгө айланууда. Асман тиреген шаарларды көз ачып жумгуча урандыга айландырган табигый кырсыктарды да көрүп жатабыз, деди президент. Мамлекет башчысы Кытай тарапка ыраазычылыгын билдирип, бир талаа ооруканасы Бишкек шаарына, экинчиси Ош шаарына жайгаштырыла турганын айтты. Туугандар, эгерде сиздерде дагы монтип машиналарыңыздар бузулса, азыр уста издештин, ага убакыт коротуштун кереги жок. Ал үчүн болгону мындай чөнтөк телефонуңуздарды аласыздар. App Store же Google Play'ден эле автомен тиркемесине катталып туруп, каалаган устаны тандап аласыздар. А эгерде сиздер дарбаза курдурабыз десеңиздер, же болбосо эшиктин алдына ферма жасатабыз десеңиздер, анда кайра эле ушул App Store же Google Play аркылуу ширетме тиркемесине киресиздер. Кирип каалаган ширетүү үчүн өзүңүздөр тандап аласыздар. Тандап алып чакырсаңыздар, өздөрү келип ишиңиздерди бүтүрүп берет. Мурдагыдай туугандардан, тааныштардан ширетүүчү издештин азыр кереги жок. Дүйнө чемпионаты Кыргызстан күрөш боюнча командалык эсепте 3-чү орунду ээледи. Кыргызстан Сербиянын борбору Белград шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпионатында командалык эсепте 3-чү орунду ээледи. Кыргызстандык спортчулар өлкөнүн капчыгына 5 медаль алып келишти. 6 медалды Айсулуу Тыныбекова, Акчол Махмудов жана Жоламан Шаршембеков, күмүш медалды Айпери Медет кызы, ал эми коло медалды Тайырбек Жумашбек уулу жеңип алды. Элден элге жардам. Баткенде мигранттар кайрымдуулук дүкөнүн ачты. Баткен шаарында кыргызстандык мигранттар элден элге жардам кайрымдуулук дүкөнүн ачышты. Дүкөндө муктаж тургундарга акысыз азык-түлүк берилет. Бул тууралуу 22 сентябрда облустук администрациядан билдиришти. Маалымат калайык, дүкөн ачылгандан бери 200 адамга жардам көрсөткөн. Аталган демилгени Баткен шаарынын тургундары Жумабай Шакиров, Дамира Шакирова жана Айбек Назиров көтөрүп, Орусияда эмгектенген кыргызстандык мигранттар колдоо көрсөткөн. Алар дүкөндү каржылоо үчүн атайын банктык эсеп ачып, ай сайын акча которуп турууну чечишкен. Топтолгон каражатка турмуш тиричиликке керектелүүчү негизги азык-түлүктөр алынып, дүкөнгө коюлат. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жана жардамга жалгыз бой энелер, турмуш шарты оор үй-бүлөлөр келип азык-түлүк алып кетишсе болот. Облустук администрациядан учурда бул демилгени АКШда жашаган кыргызстандык мигранттар жана мүмкүнчүлүгү бар жергиликтүү тургундар колдоого алып, көмөк көрсөтүүнү каалаган жарандардын саны көбөйүп жатканын айтышты. Дүкөндүн уюштуруучулары тургундардын муктаждыгын аныктоодо жергиликтүү бийлик органдары тарабынан берилген тизменин негизинде иш алып барат. Элден элге жардам кайрымдуулук дүкөнү аптада 4 күн дүйшөмбү, шаршемби, жума жана ишемби күндөрү саат 11:00-дөн 16:00-га чейин иштейт. Дареги Баткен шаары Самат Сыдыков көчөсү дүкөнгө жардам көрсөтүүнү каалагандар +796 29 530 231 WhatsApp номуру аркылуу байланышса болот. Айгерим Расул кызы дүйнө айым аталды. Эстрада артисти Айгерим Расул кызы дүйнө айым аталды. Бул тууралуу өзү соц тармактагы баракчасына жарыялады. Ура, жеңиш биздики, Аллахымдын каалоосу, элимдин батасы менен Lady World сынагынан баш байгени утуп, дүйнө айым аталдым деп жазды ырчайым. 4 сентябрда Айгерим Расул кызы Орусиянын Сочи шаарында өтчү дүйнө айымы сулуу айымдар сынагына катышаарын билдирген. Кийин сынакта өзүн тааныштыруу иретинде көрсөтүлгөн видеосун бөлүшкөн болчу.
Түп районда Сары Дөбө айылында кош маареке өтүп жатат. Айылдын 100 жылдыгы жана түптөн чыккан атактуу Ош Баатыркан Ногой уулунун 180 жылдыгы райондук деңгээлде белгиленүүдө. Депутат Акылбек Түмөнбаев маарекелик салтанатка катышып сөз сүйлөгөн. Кыргыздын тарыхы терең түптүү, бүгүнкү салттан да кыргыздын тарыхы менен түздөн-түз байланыштуу. Анткени түптөн чыккан атактуу Баатыркан Ногой уулунун 180 жылдыгы да, анткени түптөн чыккан атактуу Баатыркан Ногой уулунун 180 жылдыгы жана Сары Дөбө айылынын 100 жылдык маарекеси райондук деңгээлде белгиленүүдө. Бүгүн биз 180 жылдык тоюн майрамдап жаткан Баатыркан Ногой уулу ким болгону, ал тууралуу маалыматтар 1996 жылдагы кандуу үркүн жылдарынын даректеринде баймой айтылып жазылган. Батыркан Ногой уулу буу уурусундагы белек тукумунун Салмаке бутагынан чыккан атактуу Ногой Баатырдын уулу болгон. Кыргыз элинин тарыхында 1996 жылы элдик боштондук көтөрүлүшү үркүн менен белгилүү. Ошол жылы кыргыз эли эч нерседен тайманбай эркиндикти, азаттыкты көздөп, Орусия империясынын колониалдык эзүүсүнө каршы күрөшкө чыгышкан. Ошол көтөрүлүштөгү жетекчилердин бири дал ушул Батыркан ажы Ногой уулу 1843-1928 жылдары Ысык көл өрөөнүндө Сары Дөбө айылында болгон. Ушул инсандын туулгандыгынын 180 жылдыгын майрамдап жатабыз. Ал эми биз турган айыл Сары Дөбө 100 жыл, башкача айтканда бир кылым жашаган айыл. 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дейт. Улам жыл өткөн сайын жашоо шарттары жакшырып, билимдүү улан кыздарды өстүрүп, заман агымынан артта калбай жарышып жатабыз. Айылдын ийгиликтери менен жетишкендиктерине күбө болуп жүрөбүз. Ынтымак, тынчтык мекендеген, куттарган жери болсун. Эки маарекеге катар бүгүн улуттук телевидениядин да майрамы. Урматтуу мекендештер, маареке куттуу болсун. Ошондой эле эл өкүлү Сары Дөбө айылындагы урматтуу мекендештер, маареке кут болсун деген эл өкүлү Акылбек Түмөнбаев. Ошондой эле эл өкүлү Сары Дөбө айылында жаңы футбол аянтчасынын ачылышына катышып, спорт бардыгы ийгиликтердин башат экенин белгилеп, айылдын жаштарын спортко үндөгөн. Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Биз жаңы оюнду баштап турабыз. Баткен шаарынан туугандар, Кыргызстандан. Азыр мен сиздерге машиналардын бардыгын тааныштырып кетейин. Бул машинабыз туугандар, өзүңүздөр билесиздер, Nexia 1, свети ушундай золотой светте, объему 1.5, коробка механика, жылы 2006 жылгы өтө таза жакшы машина туугандар. Кийин главныйлардын бири бул Мерс туугандар. Мерс Лупарик, легендарный машина, жылы 96. Коробка автомат бул туугандар, жылы 96. Таза машина, бар жогу келишкен зор машина туугандар. Үчүнчү машинабыз бул дагы Мерс туугандар. Бул дагы Мерс, сиздерге болушунча окшош машиналарды издедик. Мунун дагы жылы 96, экөө бирдей. Бирок бул коробка механика, бирок таза, мунан калышпайт автоматтан. Сонун машина туугандар. Кийин акыркы машинабыз Nexia шериги, бул серебро свет. Бунун дагы жылы ошондой бирдей туугандар. 2006, 1.5 объемда коробка механика. Ушул биздин президенти туугандар. 4 машинадан тышкары 120 конвертте 2000 рубльден пулубуз бар туугандар. 120 конвертте 2000 рубльден пулубуз бар. Билет алыш үчүн жөп жөнөкөй эле. Ушул экрандагы номерге акча жөнөтөсүздөр, ортодогу номер WhatsApp, Сбербанк уланган Москвадагылар. Ушул номерге жөнөтөсүздөр, чекти биз сразу билет жазып беребиз. Кыргызстандан кантип билет алам дегендер, биз оң жака Мбанк номерди калтырып койдук, ушуга привязан болгон Айжаркына деп чыгат туугандар. Чекти сразу сиздер дагы ортодогу WhatsAppка жөнөтөсүздөр, билет тез эле барат. Анан сол жака биз элкарт калтырып коебуз, акчаны которуп, сиздер дагы ортодогу +7925 906 2704 кылсаңыздар туугандар, Сбербанк ушул WhatsApp полный чыгат, чекти жөнөтүп коесуздар. Болду, оюн билет тез эле барат туугандар. Оюн анан биз кафеде кылабыз туугандар. Оюн кафеде кылабыз, келип өзүңүздүн билетиңизди өзүңүз ороп, күбө болуп отуруп, мейман болуп, биздин Баткен күрчүнүн аш жеп кетсеңиздер болот туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, каналга катталып, лайк басып, пайдашка берип коюңуздар. Кудай кааласа оюн сонун болот. 1100 рубльге 1000 сомго ушундай приздерди тууласыздар туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Мадумаровдун тарапташын куралчан бирөөлөр кармап кетишкен айтылууда. 23 сентябрда Абактагы депутат Адахан Мадумаровдун тарапташы Замирбек Шамиддин уулун ИИМдин башкы тергөө башкармалыгынын алдынан куралчан белгисиз бирөөлөр алып кетишти. Бул тууралуу Кактус медиа басмасына саясатчынын уулу Динмухаммед Мадумаров билдирген. Анын айтымында депутаттын тарапташтары аны колдоо үчүн тергөө башкармалыгына чогулушкан. Ошол учурда белгисиз бирөөлөр Шамиддин уулун эч кандай түшүндүрмөсүз кармап кетишкен. Аны кармалганы боюнча УКМКдан комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Ал эми ИИМдин басма сөз кызматынын жетекчиси Тилек Оторов бул боюнча тиешелүү кызматтардан сураганын айтып, маалымат болсо жөнөтүүнү убадалаган. Эртең менен Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Абактагы Адахан Мадумаров жактуу өтсүз эле тергөө башкармалыгына жеткилгени айтылган.
Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахам Мадумаров 2-сентябрда ИИМ тарабынан кармалган. Ага 2009-жылы Кыргыз-Тажик чегарасы боюнча протоколго кол койгон үчүн мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен айып тагылган. Сот саясатчыны 24-октябрга чейин УКМКнын СИЗОсуна камакка алган. Саясатчынын иши Мадумаров 2009-жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турган кезде кол койгон Кыргыз-Тажик чегарасындагы 4 көчө тилкеси тууралуу протоколго байланыштуу. Ошол жылы Мадумаров Ош-Баткен-Исфана жолун жана көпүрө куруу үчүн Тажикстандан 5 гектар жерди ижарага алуу тууралуу протоколго кол койгон. Мадумаров өзү аталган документтин юридикалык күчү жоктугун айткан. Ал эми президент Садыр Жапаров протокол күчкө ээ болгондуктан Тажик тарап 4 көчөнү талашып жатат деп билдирген. 2023-жылдын июнунда Жогорку Кеңеш башкы прокурордун сунушу менен Адахам Мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берген. Анда Мадумаровго 2009-жылы Кыргыз-Тажик чегарасы боюнча протоколго кол койгон үчүн бийликтен аша чабуу беренеси боюнча жана кемпирабад иши боюнча бийликти күч менен басып алуу жана массалык башаламандыктар беренелери боюнча айыпталган. Кармалганга чейин Мадумаров азыркы бийликти конституцияны жана жарандардын укуктарын бузуп жатканы үчүн сындап жүргөн. Акыйкатчы селекцияда зомбулук көргөн келиндин абалынан кабар алды. Кыргызстандын акыйкатчысы Жамиля Жаманбаева 24-сентябрда ооруканага барып, мурдагы күйөөсү мыкаачылык менен бычактаган аялдын абалынан кабар алды. Бул тууралуу аталган институттун басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык акыйкатчы палатада жабырлануучунун бир тууганы менен сүйлөшүп, андан кошумча маалыматтарды алган. Аял жашы жетелек балдарынын абалына кабатыр болуп жатат. Кичүү уулу бул кылмыштан күбөсү болгон. Аларга тез арада психологиялык көмөк зарыл деп белгилеген Жаманбаева акыйкатчы институту жабырлануучуга жана анын балдарына зарыл жардамды көрсөтөөрүн айткан. Ошондой эле ал министрлер кабинетинин башчысын, Жогорку сотту, башкы прокурорду аялдын укугун коргоогон кызмат адамдарына чара колдонууга чакырды. Аял бир нече ирет укук коргоо органдарына кайрылып, мурдагы жолдошу зордуктаганын маалымдаган. Ал көмөк, коргоо сураган. Бирок ошого карабай өтө оор кылмышка айыпталуучуну 3 жылдык мөөнөткө пробация колдонуу менен эркиндикке чыгарып жиберишкен. Сот органдарынын, укук коргоо органдарынын жетекчилиги төбө чачты тик тургузган оор кылмышка жол берген кызмат адамдарына карата катаал чараларды токтоосуз кабыл алууга милдеттүү. Аталган органдардын өздөрүнүн аракетсиздиги, кайдыгерлиги менен үрөй учурган кылмышка жол берген ар бир кызматкери жаза алышы керек, деди ал. 20-сентябрда Селекс айылында 36 жаштагы аял бычакталып ооруканага түшкөн. Буга шектүү катары анын мурдагы күйөөсү 39 жаштагы жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Улуттук госпиталдын башкы дарыгери Бакыт Төлөгөнов келинге 8 сааттык операция жасалганын, учурда абалы орточо оор экенин билдирген. Факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 130 беренесинин денеге оор залал келтирүү негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө уланып жатат. Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков келиндин иши боюнча кеңешме өткөргөн. Анда келинди бычактоого шек саналып кармалган жаранга буга чейин 2 жолу зордуктоо фактысы боюнча кылмыш иши козголгону белгилүү болду. Human Rights Watch эл аралык уюму 2022-жылы Кыргызстанда 6580 үй бүлөлүк зомбулук катталып, анын 2709 гана сотко жеткенин билдирген.